Достор, мен врач педиатр Абдыкадырова Зорусмоновна. Бүгүнкү күндө сиздерге эмне үчүн балдарды окулист врачка көрсөтүү зарыл экендигин айтып кетем. Азыркы учурда өтө чоң проблема бул: балдарда телефон, планшет, компьютер, телевизор көргөн балдар көп, күнүнө 5-6 сааттан ашык көрүшөт. Ушундай көргөн кезде балдарда зрениясы начарлай баштайт. Ошондой эле жаңы төрөлгөндө дагы текшерип атабыз: 6 айында, 1 жаш, 2 жаш, 3 жаш, 5 жаштан баштап ушул жылына бир жолу сөзсүз түрдө окулистке келип көрсөтүп туруш керек. Ошондой эле кээ бир балдарда, кичинекей балдарда 3-4 айлык кезинде деле көздөрү чылпактайт, кызарат, жаш агат. Мындай кезде дагы өз алдынча үйдө дарылабастан, келип окулистке көрсөтүңүздөр. Биздин балдар поликлиникасы азыр жаңы адреске көчкөнбүз: Тыныстанова 1, үчүнчү этаж. Бул жерде бизде окулист иштейт, күнүгө понедельниктен пятницага чейин саат 9дан 1:30га чейин кабыл алат. Кабыл алуу бекер, жазылып киришиңиздер керек. Мен сиздерге телефон номерлерди калтырам, ошол номерди жазып, чалып, запись болуп көрсөңүздөр болот.